Ак Өргөдөн, Ашар көчөнүн жээги, биринчи линиядан, жери 6 соток болгон ушул үй сатылат. Центральный жолдун жээги, бир ишкерлик, бизнес кылганга өтө ыңгайлуу жер экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан, Ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Үйдүн дареги: Ак Өргө, Таты Бб көчө, 26-үй, туугандар. Яндекс Логистен карап көрсөңүздөр болот. Анан ары жагы участоктун Таты Бб көчөдөн чыгасыздар, а бул жагы Ашар көчөдөн, туугандар, биринчи линияда болуп калат. Келүү үчүн Ашар жана Акунбаева көчөнүн кесилишинде, туугандар, бир аз түндүктү карай жүрсөңүздөр, оң тарапта мынакей сатылуучу үй жайгашкан. А эгер бул тараптан, Гагарин тарап менен келсеңиздер, Гагарин, Ашардан Ак Өргө ресторанынын жанынан өйдө карай келесиздер, сол тараптан мына ушул объектти көрө аласыздар. Жери документ боюнча 5 соток, фактически 6 соток экен. Көчө тарап чек арасы боюнча айтсак, түштүк чек ара мынакей бул жерден, түндүк чек арасы мынакей бул кошунага чейин. Жана ошондой эле азыркы учурда иштеп турган салону, сулуулук салону, туугандар, чач тарачы бар экен. Андан башка деле негизи бир автомойка же болбосо под квартира, чоңураак квартира салып салсаңыздар болот үй, туугандар. Чоң жолдун жээги жана башка бир ишкерлик, бизнес кылганга өтө ыңгайлуу жер. Анан жанында парк, туугандар. Эгер чоңураак маркет салсаңыздар, жолдон деле көп киши өтөт бул жерден, тротуарлардан. Паркта деле көп эле киши бар, бир маркет салып койсоңуздар деле болгудай көрүнөт. Андан ары мектеп мынакей бул жерден бир мектеп көрүнүп турат, Гагариндин жээгиндеги, туугандар. Анан бул тарапта дагы бир мектеп, 77-мектеп бар экен. Андан сырткары бала бакчалар деле жакын жерде бар. И эми сиздерге эмне маалымат берсек, бул жакта сулуулук салону, ички тарабын, калган маалыматтарды бир чекеден берейин, туугандар. Иштеп турган, азыркы учурда даяр ишкерлик бизнес. Ички тарабына канализациялар полный кошулуптур салонго, туугандар. Анан ушул эле жерден бул тарапта дагы бир бөлмөгө өтүп кетсек болот, туугандар. Бул жакта дагы бир бөлмө, бул жака душ, санузелдер менен экен. Андан ары, туугандар, калитка менен киребиз. Оң жакта көмүрканасы, андан кийин очокканасы. И бул жакта чоң үй, ар жагында цех, бул жакта дагы үй, туугандар. Так, бул очоккананын көрүнүшү. И бул тарапта банясы, ушундай кошумча курулуштары баары бар экен. И могу жерде ушунча бош жери, жашыл зона и мондай бактар, туугандар. Чек аралар мынакей байкалып эле турат. Андан ары документтер боюнча техпаспорт, кызыл китеп баары бар экен. Үй боюнча айтсак, так, могу жерде бир 13гө 8 болгон үй, бул жагында 8ге 6 болгон үй, ары жагында цех, тапчан. Так, азыр силерге бул чоң ички тарабын көргөзөйүн, андан соң бул жакты көргөзүп, калган маалыматтарды бир чекеден беребиз, туугандар. Чоң үйдүн алды жагында ушундай навеси. Бул навестин түбүнөн түз эле кирсеңиздер, мындай цех жайгашкан, туугандар. Цехтин көрүнүшү. Так, Татуу көчө жак менен мындайына кирсеңиздер деле болот, туугандар. Мынакей эң эле чыгыш чек ара мына бул кошунага чейин болуп калат, мынакей бул кошунага чейин. И үйдүн негизи кирүүчү эшиги бул тарапта да машина койсоңуздар, ушундай навеси, машина койгонго жайы. Бери карай киребиз. Ушундай үй, кире бериш. Түз кирсек, мындай бир бөлмө, түштүк тарабынан терезеси. Бул жагында чоң зал, түндүк тараптан терезелер. Бери карай киребиз. Бул жерде мындай дагы бир бөлмө. Эми силерге бул үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Негизи кирүүчү эшиги. Так, киргенде тамактануучу бөлмө, мынакей оң тарапта бир спальный бөлмө. Үй жылуу экен, мынакей. Так, бул жагында кухнясы, кухонный мебелдер, суу чыгарылган ички тарабынан. Жана бул жакта дагы бир спальный бөлмөсү, туугандар, мынакей. Бул объекттин баасы 230 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы реальный клиенттер менен сүйлөшөбүз, соодалашуу болот. Ээсинин номери 0508 190 669, 0508 190 669. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай под бизнес объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.